Кыргызстанда 23 тоо лыжа базасы бар, бирок бүгүнкү күндө анын 15 гана иштейт. Алардын арасынан четелдиктердин арасында эң таанымалы Каракол шаарынан 7 чакырым алыс аралыкта жайгашкан. Баса Каракол 2017-18 жылдагы кыш мезгилинде КМШ мамлекеттеринин арасынан эң мыкты кышкы курорттордун ондугуна кирген. Турстат аналитикалык агенттигинин маалыматы боюнча, бул шаарда эс алууну чечкен турист тамак аш жана жатаканасы үчүн күнүнө $70 коротот. Айтмакчы, 10-15 жыл мурда көпчүлүк туристтер үчүн Каракол белгисиз болчу. Аны айрымдар келечеги жок, тупик шаар деп айтып жүрүшкөн. Ал эми бүгүн Каракол Кыргызстандын кышкы борборуна айланууда. Мындан улам 2-нчи жыл катары менен Каракол жашоо жана бизнес үчүн ыңгайлуу деген бизнес форуму уюштурулууда. Форумдун ичинде туризм тармагында кызмат көрсөткөн ишкер чөйрө тартылган. Дизелүү жылга жакын тарыхы бар Каракол шаарында 75 миң киши катталган, бирок бейрасмий маалыматтарга боюнча калктын саны 100 миң кишиден ашат. Ысык көлдүн борборуна жыл сайын 20-25 миң чет элдик турист келип кетет. Аларга 100'дөн ашык мейманканалар кызмат көрсөтөт. Шаардагы эл аралык статустагы аба майданы ишке кирсе, Караколго келген туристтердин агымы мындан дагы өсмөк. Тоо лыжа базасына келгендердин көпчүлүгү Казакстан жана Россиянын жарандары экенин эске алганда, аэропорттун туризмге кошо турган салымы өзгөчө болмок. Аэропорт ишке берилип, Алмата Каракол каттамы киргизилсе, туристтер үчүн ыңгайлуу болот. Бирок аэропорттун реконструкция маселеси качан чечилери азырынча белгисиз. Ошондой эле тоо лыжа базасына кеткен жолдагы реконструкцияга муктаж. Ушул кезге чейин 7 чакырымга созулган жол кайсыл аймакка караштуу экени да аныктала элек. Бир эле орчундуу маселе ушул биздин тоо лыжа базасына кеткен жол, бул шаардын дагы территориясына кирбейт, балансында жок биздин шаардык ишкананын. Ошондой эле Минтранстын ишканасында балансында жок. Анан бирок биз ушул туризмди өнүктүрүү багытында ушул өкмөткө, Минтранска ушул маселени көтөргөнбүз ушул ишкерлери менен чогуу биргеликте. Анан азыр эми Минтранс аркылуу, Дүйнөлүк банк аркылуу ушул туризмди өнүктүрүү багытында деген бир долбоор менен ушул Карнаушкага кеткен жол быйыл ушу жасалат деген ойдобуз. Азыр ушу сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Инфраструктурага байланышкан көйгөйлөрдөн тышкары Караколдо иш баштайм деген ишкер маалыматтын жетишсиздиги менен да жолугат. Бул тууралуу өткөн жылы шаарда конок үй ачып туристтерди кабыл алып баштаган ишкер Ахмет Макаев айтат. Ал мейманкананы ачууда документ иштерине бир топ убакыт коротконун белгилейт. Мындан улам ишкерлерге кеңеш берүүчү бир маалыматтык борборго зарылчылык бар экенине токтолот. Негизи мунун биринчи кадамы эме деп ойлойм, бир информационный центр аябай жакшы болмок да. Ошол жакта бүт мекемелердин бир эмеси болуп, представители болуп, ушу гостиница ачылабы, жаңы бир иш ачылабы, ошолорго толук маалымат, эмне кылыш керек, кандай туура кылыш керек деген маалыматты берген бир информационный центр биздин ишти аябай жеңилдетмек да. Биздин учурда болсо биздин биз ар бир информацияны өзүбүз үйрөнгөнгө туура келип, бир аз убакыт жоготконго да себеп болду ушу. Караколдо өткөрүлүп жаткан 2-нчи бизнес форумдагы жергиликтүү ишкерлер менен бийликтин ортосундагы байланышты күчөтүүнү максат кылат. Мындан тышкары ал туризм тармагындагы ийгилик жаратып жаткан ишкерлердин тажрыйбасы менен таанышууга шарт түзөт. Быйыл форумдун ичине 200'дөн ашык адам катышты. Каракол шаарында эле эмес, регионунда эмес, бул башка региондордон да ишкерлердин кызыкчылыгы болуп, ошо Оштон келген ишкерлер бар, Бишкектен келген эксперттер бар ошо. Жана ошондой эле Украинадан дагы мисалы биздин делегаттар бар и башка түрк мамлекетинен да келген конокторубуз бар бүгүнкү күндө. Эле бизнес форум бир жакшы площадка болуп атат. Кайсы именно бизнес тармакта, кайсы тармактар жакшы өнүгүп атат, кайсы жерге көңүл буруш керек, кайсы проблемалар бар, ошолорду талкуулап чогуу чечүүгө максатталган. Каракол шаары жаратылышы Кооз, Аксуу жана Жети Өгүз райондоруна жакын жерде жайгашкан. Ага ылайык шаарга токтогон туристтер бул мүмкүнчүлүктү туура пайдаланып, жакын жердеги жайлоо жана курорттурго да баш багышат. Мисалга, шаардан 60 чакырым алыста орун алган Жыргалаң айылы акыркы 2-3 жылда лыжа спорту менен алектенгендердин сүйүктүү жерине айланууда. Учурда бул айыл тууралуу National Geographic каналы документалдуу тасма тартып жатат. Биз жөндөөгө алыштыктыр. Биз ат менен тоого чыгарып лыжниктерди. Анан тоодон анан лыжниктер ылдый түшүп келишет да. Ошол нерсе буларга аябай кызыктуу болуп тур да. Карабайсыңар, биз муну деген биз маани бербейбиз. Биз ат менен эле чыгарып коюп, анан лыжниктер фрирайд кылып ылдый түшкөнгө биз маани бербейбиз да, биз иштеп атабыз. Баягы
өзүз идеябыз экенин ушул жакшы идея келиптир депчи. А ошону баалап Америкадан келип туруп мына National Geographic биз жөнүндө ушундай кино тартып атат. 15 мүнөттүк, 20 мүнөттүк кино болот дейт. Бизнес форумдун жүрүшүндө ишкерлер Каракол шаарынын келечеги кеген экенин белгилеп, бул потенциалды толук колдонууга жергиликтүү бийлик менен бизнестин биргелешкен аракети талап кылынаарына токтолушту. Аталган бизнес форумдун уюштуруучуларынын бири Европа өнүктүрүү жана кайра куруу банкы банк жарым-жартылай Швейцариянын экономикалык маселелер боюнча мамлекеттик катчылыгы тарабынан каржыланат. Банк ишкерчиликти өнүктүрүүгө салым кошуу менен бирге өлкөдөгү инфраструктуралык долбоорлорго да колдоо көрсөтүп келет. Мисалга, 2 жыл аралыгында Ысык Көл облусундагы шаарларды таза суу менен камсыздоо долбооруна 20 миллион доллар сарптаган. Европа өнүктүрүү жана кайра куруу банкынын Борбор Азия боюнча аймактык директору Нил Маккейн капиталга банк кайсыл долбоорлорго артыкчылык берип көмөк көрсөтөрүн айтып берди. В бизнесе мы уже финансировали 15 проектов по Иссык-Кульской области в больших и средних компаниях. Это в основном в туризме. Ысык Көл облусу боюнча орто жана ири 15 ишкананын долбоорун каржыладык. Бул туризм жаатындагы белгилүү курорт жана пансионаттар болгон Радуга жана Карвен. Күкүрт жана сүт заводдоруна да колдоо көрсөттүк. Бул биздин түз же жергиликтүү банктар менен биргеликте каржылаган ири долбоорлорубуз. Башкача айтканда 50% каражатты биз беребиз, калганын жергиликтүү банктар каржылайт. Ошондой эле жергиликтүү банктарга бөлүп берген биздин кредиттик линиядан жүздөгөн компаниялар каржыланууда. Мында банктар ортомчунун милдетин аткарып калышат. Демек, биздин кардарлар акчаны жергиликтүү банктардан ала алышат. Шарттары абдан ыңгайлуу. Келечекте биз кандай багыттарды көрөбүз? Бул туризмди өнүктүрүү жана агробизнес. Мисалга, мен кече Аскар деген адамдын фермасында болуп кайттым. Ал өткөн жылы ошол ферманын аймагында эле мейманкана ачкан. Ошол эле жылы миңден ашык турист тарта алган жана абдан көп кызматтарды сунуштайт экен. Атка өңөрүүдөн баштап тамак жасоо курсуна чейин. Мына ушундай активдүү ишкерлер аймактарда бар. Учурда биз ага мал союучу жай ачканга бизнес план түзүүгө жардамдашып жатабыз. Албетте, туризм Ысык Көл облусу үчүн негизги экономикалык багыт болуп келген жана боло бермекчи. Бирок биз колдоого алган дагы башка багыттар бар. Бул негизинен агробизнес. Агробизнесте да чечүүгө муктаж болгон бир топ маселелер бар. Мисалга, стандарттарды көтөрүү талап кылынат. Лучше оказывать и улучшить их продукции и так далее. Это очень популярная программа. Программа больше 100. Дүйнөлүк экономикалык форумдун туристтик атаандаштык жөндөмү боюнча 2017 жылдагы индексинде Кыргызстан 136 мамлекеттин арасынан 115 катарда жайгашкан. Рейтинг өзүнө 14 тармакты камтыйт. Анда өлкөдөгү бизнес чөйрө, коопсуздук, саламаттык сактоо, адам ресурстары жана эмгек рыногу, инфраструктуранын абалы, экология өңдүү маселелер эсепке алынат. Ага ылайык, өткөн жылы алдыңкы үчтүккө Испания, Франция жана Германия кирсе, бул тизмени Бурунди, Чад жана Йемен жыйынтыктаган. Учурда туризмдин дүйнөлүк ички дүң өндүрүмдөгү үлүшү 10%. Ошондой эле туризм 290 миллион, башкача айтканда 10% иш ордун түзөт. Дүйнөлүк туристтик уюмдун прогнозу боюнча 2030 жылга карата туристтердин саны 1 миллиард 800 миллион адамга жетет. Эл аралык туризм жыл сайын 5% өсүп жатканын эске алганда, Кыргызстан туризм тармагындагы алдыңкы өлкөлөрдүн тажрыйбасын эске алуусу шарт. Туризмде ар кандай чемпионаттары бар, чемпиондору бар. Аны мисалы көп индекс рейтинг деп аталган чемпионаттарды таанып алсак, биз анда кандай жол менен өнүгүп, кандай багытта чемпиондукка жетишүүгө жол ача алабыз, ошону биле алабыз. Эң ишеничтүүлөрдүн бири мына Давостан өтүп атпайбы? Биздин премьер-министр катышып келбедиби бир форумдар? Ал форумдун аты World Economic Forum. Ошол World Economic Forumдун изилдөөлөрү жана көрсөткүчтөрү бул ишеничтүү жана дүйнөлүк тажрыйбаны өзүнө, илимди өзүнө кымтып алган. Ал ошондой рейтингтерден World Economic Forumдун мисалы көрсөткүчтөрүнөн биз эмнени тааный алабыз? Эки маанилүү көрсөткүч бар. Биринчиден, кайсы өлкөлөр өзүнө дүйнөдөн көбүрөөк кыдыруучуларды, саякатчыларды, тревелерди чакырып алат жана чакырып алууга күчү жетет. Кайсы өлкө ошондон көбүрөөк пайда табат? Алардан үйрөнүшүбүз керек. Же болбосо өзүбүзгө берекелүү, берешелүү тревелерлерди, кыдыруучуларды, саякатчыларды чакырып тосуп алабыз десек, ал жердеги көрсөткүчтөрдө кайсы өлкөлөрдүн кыдыруучулары көбүрөөк
Мисалы, бүгүнкү күндө көп жылдардан бери Жорманы жарандары эң көп калк болбосо дагы эң көп кыдырган жарандары болуп эсептелет. Жорманы эли негизинен ар бир өнүсү бир жылда бир жолу алыс жерге башка өлкөгө саякат кылат экен дагы, кээ бир өнүсү жылына 10-20 жолу кыдырып келет экен ар кандай себептер менен. Ошентип ошондой биз эң көп кыдырган өлкөлөргө көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Ал жерден биз дагы артта калбай чакырып алганга аракет кылып, анан сөзсүз түрдө ошол кыдыруучулардын сапатын дагы карашыбыз керек. Эгерде алардын билим деңгээли өйдө, маданият деңгээли өйдө болсо, алар бизге дагы ошондой билимди, маданиятты жуктуруп кетет. Анан алардын эгерде турмуш сапаты бийик болсо, алар ошол турмуш сапатына башка жерден кыдырган жерден дагы ошол турмуш сапатынын бийик деңгээлин талап кылып, биздин дагы жасаган аларга эмгегибиздин жаңы технологияларды тартып иштетип, өзүбүздүн дагы ошол турмуш сапатыбыз өйдөлүп калышын түрткү кылышат. Жана эң маанилүүсү билимдүү адамдар, билимдүү кыдыруучулар. Алар башка элдин маданиятын сакталышына дагы түрткү кылышат дагы жана жаратылышын сакталышына алар дагы көмөк кылышат. Өздөрү жакшы жаратылышта болуусу келип, башкалар дагы ошол жаратылышты сактап калышына кандайдыр бир билимди, технологияны жуктуруп кетишет да. Ошентип биз жөн эле арсан кыдыруучулардын аркасынан куубай жана өзүбүздүн дагы кирешебизди ылдыйлатып албай, биз пайдалуу деп жумуш акысын, биздин жумуш акыбызды татыктуу төлөп бере турган, аны менен бирге билим деңгээлибизди өйдөлөтүп кете турган, маданият деңгээлибизди биз менен бирге сакталып калышына күөрман болгондорду жана жакшы жаратылышты издеп келгендер, таза аба, таза суу, таза тамак издеп келгендер менен бирге биз дагы ошол жаратылышка кайрымдуулук мамиле кылып, анан жаңы технология менен ошол жаратылышты дагы, маданиятты дагы, элибиздин билим деңгээлин дагы, анан элибиздин пайдасын дагы көздөп калышыбыз мүмкүн.